өзүнүн ишин жакшы билген малярщик, обклейщик, уста, ходовщик, моторист, өзүнүн ишин жакшы билем, мен өзүмө ишенем деген болсо, ошолорго дагы жумуш берилет. Кааласа айлык менен. Айлык канча болот мисалы? Айлыгы усталарга, моторист, ходовщиктерге 80 миңден башталат. Если өзүнүн ишин жакшы билип келгенден кийин дагы көрөбүз иш жүзүндө. Өзүнүн ишин жакшы билсе, условиясын да угабыз ал адамдын дагы. Ошого карап келишим түзө беребиз. Жакшы. Жатакана, тамак аш, регистрация? Жатакана дагы бар. Өзүбүздө могу жерде жашаса болот. Отдельно наракта жатакана бар. Регистрациялары жок болгон болсо, ал жагынан дагы өзүбүздүн квартирага коебуз. Документация жагынан да полный жардам беребиз өзүбүздүн устаганага. Главный өзүнүн ишин билген адам болсо болду. Иштейм деп, мен иштейм, өзүмдүн ишимди жакшы билем десе болду. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан, таксиде иштеп жаткандар, таксиге кызыгам деп, ошол такси тармагына чыгып иштейм деген ойлору бар менин бир туугандарым көрүп жаткан болсо, сиздерге аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Таксопарк City сиздерге жакшы мүмкүнчүлүктөр менен арендага машиналар берет. Анан жакшы кабарлар дагы бар экен. Өзгөчө биз менен чогуу болуп туруңуздар. Эконом класстагы машиналар, комфорт плюстагы машиналар сиздерди күтүп турат. Булардын баардыгы жылы жаңы, пробегтерден аз, документтери бар да чики. Анан сервистери дагы бар экен. Унун 10га чейин иштейт. Парктын пайызы 2,5%. Ондон 10га чейин сервиске кайрылсаңыздар болот. Анан өзгөчөлүктөрү менен агам өзү бөлүшсүн биз менен. Ассаламу алейкум. Кыргызбай каналын Кыргызбай каналы, кандайсыздар? Бул агам жаңыдан ошол такси тармагында роликтер тартып баштаптыр. Агамы каналын мен описанияга комментарий коюп койгонмун. Кирип катталып, поддержка кылып туруңуздар. Буюрса жакында күчтүү бир такси тармагындагы блогерлердин бири болот. Эл менен амандашып кеңири сүйлөй бересиз. Ассаламу алейкум мекендештер, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Иштериңиздер болуп атабы? Биздин Таксопарк Ситиде жаңы акция башталды. Бүгүн 10 майга чейин эгерде келсеңиздер, 10 майга чейин келсеңиздер, аренданын акысы 1,5 миң рубльдан болот. Эконом класс. Комфорттор 2 миң рубльдан болот. Комфорт плюстар 2,5 миң рубльдан болот. Канча күн ушундай болот? Ушул багдан. Бир жума болот, 7 күн. Келген күнүңүздүкү аренда акысыз болот. Келген күнүңүз аренда алынбайт. Андан кийинкиси 6 күн аренда как положено кетет. Экономдор 1,5 миңден, комфорттор 2 миңден, комфорт плюстар 2,5 миңден. Андан кийинкиси дальше бир жумадан кийин экономдор 1,800дөн болот, комфорттор 2,5 миңден болот, комфорт плюстар 3 миңден болот. Аябай жакшы. Бул бизден келгендерге гана. Бул Кыргызбай каналынан келгендерге гана. Караңыздар. Болгон ошол. Андан кийин дагы айта кетчү нерсе, бизде эч кандай залог жок. Машина келгенде, мисалы 5 миң бер залог бер дейт, же болбосо 10 миң залог бересиң, анан машина берем дейт. Андай жок. Бизде болгону накопительный бар, 10 миңге чейин. 10 миң чогулат. 10 миң чогулгандан кийин аренданын немеси как положено кете берет. 1,800дөн кетет. Кийин дальнейшем кеткенде 10 миң бул кийин машинаны тапшырасыздар. Тапшыргандан кийин 20 күндүн ичинде штраф келбейт. Келбесе 10 миңди полностью кайтарып беребиз. Эгерде штраф келген болсо, ошол штрафты төлөйбүз. Калганын обязательно кайтарып беребиз. Бизге мындай чужой бирөөнүн акчасы кереги жок. Биз болгон аманатты кайра кайтарып беребиз. Сиздер дагы болгону аманатты машинаны алгандан кийин жакшы минип, аренданын немесин өз убагында жабып, ошол эле кылып турсаңыздар болду. Таксиде негизи учурда жумуш кандай болуп атат? Азыркы учурда май ичинде, майдын 1-инен баштап мен өзүмдө такси тармагында көп эле иштегем, азыркы моментте деле иштеп турабыз. Азыркы учурда майдын 10-на чейин, 12-сине чейин кичине слабый болуп, ушундай болуп атат. Бирок майдын нар жагынан кийин, 10-15ден кийин дальше нар жагына уже сезон башталат. Себеби дегенде туристтер келет Москвага, каникул болду деп уже студенттер, окуучулар бар жок кетти деши мүмкүн. Бирок майдын ортосунан кийин башталат. Июнь, июль, август бул как бы сезон эле иш. Таксинин иши нормально болот. Күнүгө иштесеңиздер, главный ишке чыктың, иштедің болду, ошол эле. Таксиге чыккандан кийин главный мекендеш иштесең анан кийин иштейсиң дейт го. Бул агабыздын паркыны билгендер болсо, мурдакы иштеп жүргөндөр болсо, парк боюнча, мамилелери боюнча өз ойлоруңузду жаза кетиңиздер. Бул агабызда сервис дагы бар экен, сервиске уста балдар керек экен, ошолор боюнча айтып кетсеңиз. Биздин сервисте Таксопарк Ситиде бир гана машина аренда бербейбиз. Обклейка машина дагы бар. Таксиге да машиналарда обклейка кылабыз. Машиналарды оңдойбуз.
арендага беребиз. И еще со стороны келген водительдерге дагы кошобуз. Ага дагы акция бар, аны дагы айтабыз азыр. Май алмаштырууну дагы өзүбүздө дагы май бар. Запчасттар дагы полный бар өзүбүздө. Полный. Если вдруг запчасть жок болуп калган болсо, кээ бирки запчасттар под заказ болуп калат же жок запчасттар болуп калат, аларды деле под заказ кылып алып келип, машинаны оңдоп эме алып беребиз. Биздин машинаны еще арендага алган адамдар баягы кээ бирки парктарга кошуп, биржмадан кийин машинаны келип алып кел, мага машинаны келип көрсөтүп кет дегендер да бар да. А бизде андай эмес. Машинаны келесиң, аласың, путевой листти 1 айга бир беребиз. 1 айга беребиз. Андан кийин жүрөсүң, майдын сурообу келет. Путевой лист бекер? Путевой лист бекер. Өзүбүздүн парктын эмеде иштегендерге деле бекер, и кошулгандарга дагы бекер. Аны дагы бир айтып кетем азыр. Биздин паркта машинанын осмотр деген тема жок. Келдиң, машинаны алдың, машинанын технический жагынан бузулган болсо, заранее чалдың, бир күн мурун машина ушундай болуп атат десең, сен кайра ошол күнкүгө өзүбүздүн сервисте эле өзүбүздүн машинаны бир күн мурунку запись кылабыз. Машина бузулуп калды деп алып келип койгондо болбойт, себеби бул жакта машина көп, ар бир машинаны оңдош керек болот. Анан май алмаштырганы келгенде заводно путевой листти алып кетесиң, болду ошол эле. Каждый день же каждый жума сайын, каждый 10 күн сайын машинаны келип көрсөтүп кет, кандай нормально минутасыңбы. Ошолундай тема жок. Кайра тынчын албайсыз. Тынчын албайбыз. Жакшы. И выплата тоже эме эмес, бизде секретный выплата жок. Кошумча мындай сиздин акчаңызды арендадан эле алабыз, и накопительный эле алабыз, болду. Башка эчтеке албайбыз. Өзүңүздөр деле эсептейсиздер, канча күнүнө ушунчадан 300 рубль накопительный болот, 10 000 рубль чогулгандан кийин болду. Нар жагын как положено аренда эле этилет, болду. Выплатаны Мозен деген приложение бар. Мозен деген приложениедан өзүңүздөр 24 саат кааласаңыздар 26 саат бою деле чечип ала бересиздер. Ошол. Учурда канча машина бар сизде? Бул жерде эконом пололорду көрүп турабыз. Kia Ceed мына. Kia Rio X-Line. X-Line бул. Kia Rio X-Line, Volkswagen Polo, Kia Rio, Solaris, Cherry, Atlas, Polo, ушу машиналар бар жогу бар. Будан сырткарда машиналар бар, ал жакта турат. Болгон машинаны азыр болушунча жерге алып келип көрсөтүп берели дедик. Ошо жакшы. Толук маалыматты сервистен айта алганда, адреске жетип келейин дегенде мен жазып коедум бул жака номерлерине. Ушундайдан келесиздер, түз эле келгенде бул жерде аябай кыргыздарды көптүгүнү байкайсыздар, караңыздар. Өзүлүктөр аябай көп жүрүшөт. Машиналардан аябай көп экен, бардыгы ушул такси тармакта иштеген мекенечтердин машиналары. Жүрүңүздөр. Маалымат толук берелик ичкериге кирип. Мына ушул машиналардан арендага берилетпи кандай? Булар эмеге келген, сервиске келген машиналар. Путевой листке келген. Машиналарын оңдоткону, май сай алмаштырганы, путевой листке келгендер. Ушулар дагы ушу биздин эмеге келген гаражга. Бизде киргенде эле шиномонтаж дагы бар. Шиномонтаж дагы бар, келе бересиздер любой момент. Шиномонтаж киргенде. Шиномонтаж бар экен. Шиномонтаждын акысы эконом машиналардыкы 15-чи радиустагыларга 1,5 миңден дальше кете берет. По факту келгенде эми башка шиномонтаждан караганда биздин шиномонтажда арзаныраак. И тем более келе бересиздер, услуга в общем арзаныраак бизде бар жогу. Жакшы. Ошо. Негизи эле 80% өзүңүздөрдү паркыңыздар иштегендер келет экен да? Ооба. Сервиске, Бизде өзүбүздүн машиналар келет, анан кийин ушу паркка кошулуп иштегендер да келишет, ушу жерге машиналарын оңдоткону, май сайын алмаштырганы, путевой лист алганы, шиномонтаж кылып оомдорун алмаштырганы. Ошол. Жүрүң андан көргөзө берели. Бул жакта иш жүрүп атат. Машинаны кадоо. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Иштер жакшы. Сиз моторист окшойсуз, а? Иштер жакшы. Канча жылдык стаж бар, шеф? Стаж энди общий 3 yil да. 3 yil стаж бар. Мотор класс болду. Эмне болуптур машинаңыз? Bunda коробка moyini almashtiramiz. Avtomat коробка. 4 litr quydik. Hozir almash, hozir yaxshi. Yondi mashina. Ишиңизге келейик мына. Ушуга каларыбыз кызматта экен ошол жерде, а? Бул жакчы. Бул жака киргенде обклейка, отдельный бокс. Сол менен. Бул жакта да иш жүрүп жатат. Обклейкага ушул жерге келе бересиздер. Машинаны бренд, тонировка, полный обклейка, съем дагы бар. Машинанын пленкасын, эски пленкасын сыйрып, кайрагысынан да жармаштырып берүү услугабыз дагы бар. Аба жакшы. Пленканын түрү бар экен, а? Пленканын түрлөрү бар. Үстүнү кара кылам дегендерге канчага кара кылса болот дейм. Kia Rio Solaris'teki 2000'den. Brandler дагы 2000'den.
полный обклейка 13 миңден башталат. Анан дальше кете берет. Жакшы экен. Көп качестводон ала бересиздерби? Мисалы башка Ооба. парктар машина алып чыгарса. Андай маймылар болсо дагы ала беребиз. Любой объемдагы машинаныкын дагы ала беребиз. Жакшы. Мынакей, бул жактан 2 подъемник бар экен. Ушул паркта иштеген бир туугандардын ошол жазгы, кышкы дөңгөлөктөр ушул жерде сакталат экен, а? Ооба. Бизде дагы моторисибиз, коробщигибиз дагы устабыз очень опытный. Коробканы жет тутат. Ишеничтүүбү? Ишеничтүү. Коробканы мындайынан кирип, нар жагынан чыга турган уста да. Канаша уста. Ал уста нар жакта жүрөт, ал кичине бир аз уялчагыраак сүйлөй албайт, бирок иш жүзүнө келгенде өзүнүн ишин мыкты аткарат. Анан усталар керек деп айтып калдыңыз эле. Ошол боюнча дагы кыскача айта кетсеңиз. Офиске чыгайлы, офистен тынчыраак отуруп, калганын дагы полный айтып берели. Бизде дагы бир гана запчасть дагы өзүбүздөн болот. Запчасттардын көбү өзүбүздөн да бар. Өзүңөрдөн чыгат. Практически бар жок эле запчасттар бар. Основном мына машиналарга биздеги Солярис, ушу эконом машина, любой машинага өз запчасттарыбыз бар. Если жок болуп калса дагы под заказ кылып алып келип беребиз. Жакшы экен. Бул Офиске жакта жүрүңүздөр. күтүү залы экен, а мындай Күтүү айтканда, залы. офисте. Күтүү листтерди алып кетесиздер экен. Кулерлер бар экен бул жерде. Биздин эң памятка водительге келгенде биздин условия бул баягы акциядан кийинки эме болот, аренданын акысы немелери. Дагы айта кетчү нерсе, бизге өзүнүн ишин жакшы билген малярщик, обклейщик, уста, ходовщик, моторист өзүнүн ишин жакшы билем, мен өзүмө ишенем деген болсо, ошолорго дагы жумуш берилет. Кааласа айлык менен. Айлык канча болот мисалы? Айлыгы усталарга, моторист, ходовщиктерге 80 миңден башталат. Если өзүнүн ишин жакшы билип келгенден кийин дагы көрөбүз иш жүзүндө. Өзүнүн ишин жакшы билсе, условиясын да угабыз ал адамдын дагы. Анан ошого карап келишим түзө беребиз. Жакшы. Жатакана, тамак аш, регистрация? Жатакана дагы бар. Өзүбүздөн да могу жерде жашаса болот. Отдельно наракта жатакана бар. Регистрациялары жок болгон болсо, ал жагынан дагы өзүбүздүн квартирага коебуз. Документация жагынан да полный жардам беребиз өзүбүздүн устаганага. Главный өзүнүн ишин билген адам болсо болду. Иштейм деп, мен иштейм, өзүмдүн ишимди жакшы билем десе болду. Ошол. Ойбой, жакшы. Негизи канча кыргыз водительдер сиздерде эмгектенет азыркы учурда? Азыркы учурда бир 300гө жакын чисто водительдер иштейт арендада. Андан сырткары дагы бир 200гө жакындайбы ушундай водительдер дагы кошулган таксопаркка. Биздин парктын сырттан келген адамдарга дагы бизге өзгөчө бир акция. Сырттан өзүңүздүн машинаңыз менен, жеке машинаңыз менен кошулсаңыз биздин паркка, парктын пайызы 2,5% болот. Андан кийинки путевой лист бекер болот. И еще замена масла, уста акысы бекер болот. Келдиңиздер, 1,5 айда, бизде 1,5 ай, 1 айда май алмаштырат сөзсүз элечи таксиде жүргөндө. Аларга дагы уста акысы бесплатный болот. Май өзүңүздөн болсо, эгерде майды өзүңүздөн алсаңыз дагы болот. Биздин майлар дагы качественный, оригинал майлар. Авторустан сатып алып келебиз. Genesis Лукойл и Рольф деген майдан май менен фильтр уста акысы менен кошуп биригип 3000 рубль болот, если бизден алсаңыздар. Эгерде өзүңүздөр май алып келсеңиздер, майды жөн эле бекер алмаштырып беребиз. Ал майды алмаштырып бергенибиз только биздин паркта иштесеңиз. Путевой листти и майды анан кийин машинаңыздын 1-2 жерлери тарактап аткан болсо, ошол жерлерин дагы бесплатно диагностика кылып беребиз и дальше ремонт дагы кылып беребиз. Жакшы, ишиңизге ийгилик. Ошондо көп жеңилдиктер бар экен. Группалар менен бөлүшүп, таксиге чыгам деген тааныштар болсо жөнөтүп коесуздар. Көрүшкөнчө анда толук маалыматты бердик деп ойлойм. Түшүнбөгөн суроолор болсо, ошол ага номерлерин коюп койдум. Каналына өтүп катталып таң коюңуздар. Ар дайым биримдикте, ынтымакта бөлүнүп жарылбай, билип билбей сүйлөбөй, ынтымакта жүрө берелик. Assalamu алейкум. Ишиңизге ийгилик. Обязательно каналга катталыңыздар. Комментарий, жакшы ойлорду чыгарыңыздар. Не болсо дагы өзүбүздүн мекендештерге биримдикте болуп, күйүп эле жүрө берели. Ассalamu алейкум.